Айтпаймын канаңа, кызым, элиме. Антсе да узак түрбүдө армандан чыккан кебиме үйрөтпөйм акыл элиме. Үмүтүм узак түрсө дейм, бир аз үшкүрүп айткан кебиме. Чындыгы болсо сөзүмдүн, чын кубат болсун элиме. Дегениң ырас, уулум, деп дем кошсун калкым демиме. Жалганы болсо сөзүмдүн, дөдүрөгөн бир ырчы жөн эле дөрүгөн экен дегиле. Кыргызым гана, кыргызым, болгону кыргыз атка конгону, телегейи тең болгон, Теңир деген эл болгон, балдары баатыр шер болгон, бар пейили кең болгон, ордосу көркөм гүл болгон, ойроткон аты түң болгон, санжыргасы сан болгон, санаасы баштан аз болгон, кадырың артык зор болгон, касташканы кор болгон, багынан баркы зор болгон, баардык ишиң оң болгон, жортуунда жолу шыр болгон, жомогу санаттыр болгон, казатта жолу шыр болгон, чиркин казалы санаттыр болгон, жайыттары бир болгон, жаатташкан анда ким болгон, өрүштөрү бир болгон, өз өзүнчө ким болгон, жабагысы мингисиз, жардыбайы белгисиз, кунантайы мингисиз, кулу бийи белгисиз. Аралаш айыл кончу экен, адилеттүү эл башың айтканындай болчу экен. Канатташ айыл кончу экен, касиеттүү карысы кандай айтса болчу экен. Калк башынын ишинен, эй, ал кезде калк көңүлү тойчу экен. Тогуздап гана малын айдашып, тоосун бирге жайлашып, алты сан малын айдашып, адырын бирге жайлашып, ынтымагың адаты дилде болгон эмеспи? Ырыскысы насиби бирге болгондой эмеспи? Үлүшү бирге үй бөлөк мүлдө болгон эмеспи? Карасаң, азыр андай жок, аттын калааны тургай элетти. Бизге бабалардан, ай, калды? Макал санат бир калды, Манас айткан тил калды, каада салты бир калды, казал айткан тил калды, кара кечте гүл калды, кадырын айткан күн калды, жамандын буту баспаган жайкалган нечем төр калды, арамдын буту кечпеген айдыңы чалкар көл калды, жазы менен күзү бар, жаннаттан артык жүзү бар, кышы менен жайы бар, кызыктуунун баары бар, кымбатыдан артык жер калды. Анда жерибиз дагы үлгелең, элибиз дагы үлгеле, жан багаарга жай издеп, кыргыз жат элде качан жүрдү эле? О, дүйнө кайран биздин бабалар санаганың сары пул тыйын болсун дебеген, сана түшүп башыңа кыйын болсун дебеген, ойлогонуң оң күндүк буюм болсун дебеген, оомат кетип башыңдан кыйын болсун дебеген, саксаң дагы батыштын бийиң болсун дебеген, сандырагың алардын ырың болсун дебеген, үрөйүңдү учуруп, үргөн итиң тукуруп, үстүңөрдөн башкалар кыйын болсун дебеген. Азыр өзгөнүң өздөн жогору койгондугун билбейсиң, өзөгүңдү митедей соргондугун билбейсиң, өз жериңде мусапыр катүгүн болгондугун, эй, билбейсиң. Санжырагана саната эр кетти, сапаты тайып сын кетти. Жалганы калып, чын кетти, жамагы калып, ыр кетти. Кадыры тайып, барк кетти, кайран элден нарк кетти. Жарчылар жалган сүйлөдү, жалпынын зарын билбеди. Төрөлөр төрдү булгады, төбөлдөр элден уурдады. Кысыр эмден май кетти, кыйындардан шай кетти, кыргызыңдан жай кетти. Жаттан карыз көп алды, жанкештилер жеп алды, бөлөктөн карыз көп алды, бөрүлөр бөлүп жеп алды. Эми жаттан алган карызга жарыдык деп айтабыз, жакшылап аны түшүнбөй, жашообуз жыргал болду деп жаркылдап жүрбүз канчабыз. Башканын кылган кайрына байыдык деп айтабыз, машине минип, там салып, марыдык деп айтабыз. Мекенди коюп, күрөөгө менчиктеген дүйнөнүн элим мээнетине бир күн, эй, тартабыз. Азыр башчылар элдин баштабай, бар милдетин актабай, чокчоңдоп турат алсызга, чоңдоруңа деп сактабай. Ойрондору кутурдуң, ойлободу кусурду, эл башылар эсирдиң, эстебеди кесирди. Чечилчү иштер сот менен чечилип келдиң ок менен, өйдө жактан ары кетти, өкмөттөн ал кетти. Өз дегенибиздин колунан, өз жерибиздин боорунан, ой, ошо өмүрлөр өчүп, кан кетти. Ошоң үйөрлөнгөн дүнүйө жүрүп кетип баратат, алдуулары алсызын сүрүп кетип баратат, шаамүйүз букалар сүзүп кетип баратат, кыргыз көчү кылдырап жүрүп кетип баратат, кыңшылаган иттериң үрүп кетип баратат, кыйшактаган арамдар күлүп кетип баратат, үй бүлөлүк саясат үзүп кетип баратат, жаттан алган карызды жаш келечек урпакка үйүп кетип баратат. Аны ойлосом, кайран ой, туугандар күйүп эле кетип баратат. Чиркин күйүп эле күйүп гүл болдук, күйүттүү кыргыз биз болдук, шер балдарыбыздан башкабыз шерменде болбой ким болдук? Азаптуу турмуш айынан атылган кимдер? Жаш балдар алты санаман, акча мол, кайра элең ак үйдөн чыгат качкандар. Биз кылып койдук баарын деп, эртеси билегин түрүп чыгышат бийликти көздөй шашкандар. Мерт болгон кимдер? Жаш балдар, мээнеттин арбын тарткандар. Менменсигендер ким десең, кайра эле менчикке көптү баскандар, казыны кыя кескендер, казынаны чогуу жешкендер, канга молу колун алгандар, каптап акчаң алгандар, канды мактап, калкты алдап, катарлап базар салгандар. Кайкалап коюп жүрүшөт каржалган элдин андайлар, ошо кайгысын качан билишет? Кампасы гана арам дүйнөгө толгондор шорду билеби, колунда жокту кемсинтип тойгондор шорду билеби? Кайсы доор болсо да, канды жандап, калкты алдап соргондор шорду билеби? Кебек бар жерде келемиш, таруу бар жерде таранчы, ошо болгондор шорду билеби? Партия болгон болушуп, папкелер менен согушуп, пачкалап акча чозушуп, папкелер менен согушуп, аркы терки турушуп, абысындай урушуп, Акаевдин доорунда сен жүргөнсүң деп айтып, Бакиевдин тоюнда сен жүргөнсүң деп айтып, жаныңды жебе кысталак, мени менен кошулуп сен деле тең жүргөнсүң деп айтып, кабышып иттей тукуруп, кайран кыргыз журтунун касиетин учуруп, арбактарга жамынып актанганда не пайда? Жаат жатка бөлүнүп жактанганда не пайда? Алакандай кыргыз эл ар кимиңди билишет, Манас болуп кеткенсибей, чиркин, мактанганда не пайда? Өмүрүң гана таппай өлгөндөр, өрт жутуп турат көргөндөр, өлгөн менен бир кетпейт. Өкүрүп барып көмгөндөр өлүмдөн да бакыт издешер, өлгүр өкмөт болуп көнгөндөр. 2 миллиард кайда деп бирөөлөр жүрөт соттошуп, 50 гектар жерди ээлеп бирөөлөр жүрөт топтошуп, 2 метр жерди ээлеп бирөөлөр жатат окко учуп. Муздаган аяк үй денеси тигинде музейге эле турат, эй, окшошуп. А топурак көрбөй тойбос көз дүйнөдө токтолбойт экен жутунмай. Бирөөнүн ойлоп бактысын, бирине бирин тукурмай. Көсемел деген кыргыздын, ай, ошо көрөр эле күнүң ушулбай. Эл даткандардан кутулуп, эми жер баскандардан кутулбай. Катуу сөзгө арданбай, калыстык сөздөн тайманбай, кайышпай келген элденбиз. Капсалаңа түшсөң ар кандай, кайраттуу калкым, бекем бол, кагылам, журтум, эсен бол, ошо кайрадан кайраң алданбай.